Кестим, сен да кулагын кесип коюп турсуң. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсың? Тынччылыкпы? Баягы эле мунун көкмелигинен, Нурбек. Өткөндө эки күчүк алып келбедик беле экөөбүз, көргөнсүң бе? Ооба, көргөм. Анан экөөбүз адаша албайлы деп буга айткам, түшүндүргөм. Мен күчүгүмдүн куйругун кесип коеюн, сен кеспе. Куйругу кесиги меники, бүтүнү сеники дегем. Мейли, макул деп эле кеткен. Эртеси күнү келсем, бул да куйругун кесип. Анан дагы адаша албайлы, мейли эми деп, мен күчүгүмдүн кулагын кесип койдум. Кулагы кесиги меники, бүтүнү сеники деп айткам. Макул деген. Эртеси күнү келсем, бул да кулагын кесип койду. Эми эмне, бутун кесебизби? Антип ызы чуу кылбай эле, мен көргөм да сиздердин күчүгүңүздөрдү, туурабы? Мынтип эле бөлүштүрбөйсүзбү? Ал байкуш күчүктү кескилеп, кыйнабай эле, мындай агы меники, карасы сеники деп эле бөлүшүп коюңуздар.